Ассалому алейкум, урматтуу Жалал Абад шаарынын тургундары жана коноктору, ошондой эле Адилеттүү жарандар YouTube каналынын көрөрмандары, колдоочулар, хейтерлер, подписчиктери. Карагыла, мына азыр шам намазы бүттү. Мына Сузактагы Чынар мачытта. Булар карасаң, мына мындай аккуратно коюптур. Эми тротуарга болсо дагы, эми намаз убакытта мындай аккуратно коюптур да, ойду кетти койбойчу, мындай жолду тоспой, бир грамм жолду тоспоптур. Жумада да ушундай, тарабата дагы бул жерде мындай волонтерлор туруп, жанагы кылып турат да, машиналарга регулировка кылып турат, мындай койгула, мындай койгула деп. Ушул мачытты жамааттан үйрөнсөк болот экен, иншалла. А то мындай жумада эми шашылыч келеби же ушул минбарга чейин машина менен кирип келем дейби, билбейм, кээ бир ушундай келип, үчүнчү, төртүнчү ряд жолдо ортосуна чейин коюп коет. Эче керек калып кой десең, өткөндө центральный мечитте күбө болдум, эмне кылайын, мен намазга кечигип атам дейт. Э, тууганым, намазга кечиксек, намаз биз өзүбүз үчүн. Кечиксек, эртерээк чыгайлы, машинаны бир четирээкка коюп, башкаларга ыңгайсыздык көрсөтпөй, ыңгайсыздык кылбай, исламды, мусулманчылыкты жаман көрсөтпөйлү. Баардыгы ушундай кылып аккуратный коюп, машинаны мындай бир иретте коюп жүрөлү. Мына карагыла, кандай сонун, мына жол тосулган жок, машиналар өтүп атат, бияка дагы өтүп атат, бул жака дагы өтүп атат, мешать кылбай.